модуль номер 9. Корутунду. Эгер сиз бардык нерсеге кызыксаңыз жана өзүңүздү таккыр башка чөйрөдө сынагыңыз келсе, анда кеңеш жөнөкөй. Аракет кылыңыз. Азыр эң сонун заман. İş берүүчүлөр көп функционалдуу адистерге кызыккан укмуштуу мезгилде жашап жатабыз. Өзүңүздү изилдөөдөн коркпоңуз. Өзүңүздү издөөдөн жана сынап көрүүдөн коркпоңуз. Ар бир адамдын жан дүйнөсү, жөндөмү, таланты болот. Эң негизгиси максатыңыз жана максатыңызга карай умтулуу кыялы. Үйрөнүңүз, окуңуз жана өнүгүңүз. Стажировкадан өтүңүз. Ар кандай тажрыйба маанилүү. Ар кандай тажрыйба сиздин профессионалдык жашооңузда пайдалуу болот жана жумушка орношууда бул кызматта пайдалуу боло турган тажрыйбага басым жасоону унутпаңыз. Бардык каталардан качуу мүмкүн эмес. Алар жашоонун анын ичинде кесиптик жолдун бир бөлүгү. Бирок сиз кадимки каталарды кайталоодон алыс болуп, башкалардын тажрыйбасынан үйрөнө аласыз. Кесиптик сапарыңызга ийгилик.